Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн биз 8-март күнү Жалал Абад облусуна келдик, туугандар. Биз азыр Таштак айылындабыз, Жалал Абад облусунун. Мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, бир катар силерге көрсөтүп, маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, колдоо иретинде жылкы сүйүүчүлөр бирден лайктан басып коюңуздар, туугандар. Азыр биз мына ушул ат боюнча бир катар агабыздан маалымат алып, көрсөтүп берели, туугандар. Ассалому алейкум, ага, кандай атасыз? Ден соолуктар жакшыбы? Ат боюнча бир катар маалымат берип кетели, ага. Аттын жашы канча болду? Аттын жашы 2 асый. 2 асый болду. Жазга. Жазга 3 асый болот, жазга 3 асый дейт, туугандар. Мына породасы кандай, ака? Породасы таза карабайыр. Өзү таза карабайыр, таза карабайыр. Көрүп турасыздар, туугандар, узун дагы эмесичи, сорлары дагы, аркасы мындай узун ат экен. Көрөсүздөр, мына үстүнөн да көрсөтүп коеюн. Үстү дагы деле багып койсок, а сорлары жакшы экен. Ден соолуктары кандай, ака? Ден соолуктары жакшы баардыгы. Баардыгы жакшы, казыктары, туяктары баардыгы таза, а? Баардыгы таза. Көкүрөктөрү көрүңүздөр, туяктары бар жогу таза боюнча дейт. Бою канча чыгып калат, ака? Бою 1,60. 1,60 чыгат, 1,60 чыгып калат дейт. Мына көрүңүздөр, нелери бар, ака, улагы кандай? Улагын эми чоң улактарга такшалып чабып элек, бирок улактарына жараша, кудай кааласа, жооп беребиз. Улактарына жарашынан жооп бересиздер. Негизи аралап жүрөт, жүрөгү ток. Ток барат, ток. Барат. Кудай кааласа. Артка кайтмай жок. Жок андай. Жүрөгү ток болсо эле жаныбар, бирок мына эмеси, өзүнүн турушу, сыны, каш кабактары дагы негизи жакшы ат экен, туугандар. Көрөсүздөр, мындай кылып мына. Аттын эч айыбы жок. Айыбы жок. Негизи канчадан бери кармайсыз бул жылкыны, ака? Буну мен кунанынан бери кармайм. Кунандан бери кармайсыз. Ошодон бери үйүрө жүрдүбү, жүрбөдүбү, кандай? Үйүрдө 2 жыл жүрдү. А, үйүрдө жүрдү. Үйүрүнө. Үйүрдө жүргөндөр көрөсүздөр, үйүргө издегендер дагы мына үйүрү бар экен, туугандар. 2 жылдан бери үйүрдө жүрөт дейт жанагындай. 2 жыл койдум. Ташташ жакшы, бээлери кармашы жакшы. Жакшы, кудай колуңга тийбейт. Тиштебейт, а андай эмеси жок. Андай кыжалатчылык жок. Мына. Колун тиштейт, наркы беркисинен кыжалатчылык жок. Кыжалатчылык жок. Бирок көрүп турасыздар, туугандар, узун дагы. Анан мага дагы жаккан жери, мына караңыздар, мойну дагы жоон экен. Анча мынча аттар ничке болуп калат го, мойну дагы жоон келген, сыны дагы келишкен ат экен. Ака, ошол жак мындай бир бастырыңчы, басыптарын көрөлү биринчи. Басыптарын көрүп, анан бир кое берип коебуз кийин. А басыгын көрүп дагы баа бергендер бар. Дагы жакшы. Жакшы. Ошо ылдыйраак түштүрүп бир кое берип койсом, ака. А кое беринчи, жаныбар. Мына ушун жулунуп жулунуп алдыга ушунчалык ымтылып жургайт экен, көрөсүздөр. Бирок чынында мындай сынында, басыгында айыбы жок, өтө сонун жылкы экен, туугандар. Көрүп кызыккандар агабызда экрандагы WhatsApp связь номерине байланышасыздар, туугандар. Аке, эми баасын канча дедиңиз? Баасын 550 000 кеми бар деп. 550 000 сом кеми бар. Кеми бар. Сүйлөшөбүз, сүйлөшөбүз дейт. Мына, туугандар, көрүңүздөр, бирок чынында сынында, турушунда айыбы жок, өтө жакшы ат экен. Кыргыз ушундай кара байыр издегендер агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине дагы байланышып, сүйлөшө бересиздер, туугандар. Негизи көрүп турасыздар, ден соолугунда айып жок дейт, таза боюнча дейт. Көрүп кызыккандар байланышасыздар. Мына бүгүн биз Жалал Абадта, Таштакта сатылуучу мына ушул ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.